Анан бузук элге бучук бий деп коет. Бузулуп калганыңарды өзүңүздөр көрдүңүздөр. Эми бучук бийди башыңыздарга кармап алып туруп туруңуздар. Эмне дейм жана? Мына аны менен, анын каралыгы менен менин актыгымды мындайынан алып келип койдуңуздар да. Анан эми баягы вверх ногами дегендейчи. Анан эми ар жагым, менде күнөө жок. Мен сабагымды өттүм, энергиямды жумшадым, мээримди төктүм, элдин астынан чыгып, ушул нерсенин баарын аткарып бердим. Мен кечээден баштап, түштөн баштап эле аябай чоң энергия жумшалып түшүп, анан жан дүйнөнүн бейпил, бул жашоонун бейиши дейт, могу жашоонун бейиши. Бул жан дүйнөнүн бейпилдик дейт. Может, бейпил болуп атат да менин жашоом. Мындай жан дүйнө. Ошондуктан мен кутулдум. Кыргызстандыктар, өзүңүздөр эми күрөшүңүздөр. Ошол техникаң менен, бийлигиң менен, садырчыгың менен кырсыгыңды да токтотуп көр, кыйынчылыгыңды да токтотуп көр. Же аалам күчтүү бекен, же жердеги көрдөн чыккан, түрмөдөн чыккан адам сиздерди сактап кое берет экен, күрөшүп көрүңүздөр.